ободо данесте программасы. Азаттыктын бул программасында биз кыргызстандыктардын жашоосу жана жаратман мекендештер тууралуу кеп салабыз. Элеттеги кооз керамика Араван районундагы Карапачынын чакан өнөрканасынан чыккан таберик буюмдардан баштап байыркыда идиш аяктар кимге кызык? Казакстандын президентине подарка кылышкан, Өзбекстандын, Түркиянын президентине подарка кылышкан. Мен жасаган буюмдарды алып кетишим. Эң калган эңилчек качандыр бир мезгилде жашоо күрүлдөп кайнаган кең шаарчанын азыркы кунар качкан абалы. Андагы барар жери жок өлбөстүн күнүн көрүп жан багып жаткан бир ууч эл. Азаттык эңилчек айылы тууралуу атайын тасмасын сунуштайт. Эми биякта кеткенде эмне кылабыз? Же биз мурда союзда ата энелерибиз иштеп калган да биякта. Ошол бойдон эле калып калганбыз. Ылдый барганда эмне көбүнүн эле жери жок, жана үлүш жерлери, участоктору жок. Азаттыктын Бишкек студиясында мен Сабыр Абдымомунов, эсенсизби? Күнүмдүк тиричилигине пайдаланууга жеңил, арзан жана сынбай турган желим буюмдарды колдонуп жаткан азыркы заманга карабай, ата бабасынан калган кол өнөрчүлүктү аздектеген адамдар саналуу. Алардын арасында чопо жууруп, карапа буюмдар жасагандардын да саны аз. Карапачылык ата кесибин улап келеткан Шарабидин Мирзаев мына ошондой мураскерлердин бири. Ал Ош областынын Араван районундагы Гүлбаар айылында жашайт. Анын колунан чыккан ар бир буюм кооздугу, бышыктыгы жана өтө кылдаттык менен жасалган формасы менен айырмаланат. Өз ишине зор чыгармачылык менен мамиле кылган Шарабидин Мирзаев керамикадан кооз идиш аяктан баштап таберик буюмдарына чейин жасаганды жаш шакирттерине үйрөтүп да келеткен. Айылда Карапачынын иши менен аймактагы кабарчыбыз Медербек Ниязалиев таанышып келген, бирге көрөлү. Мынабул биздин немесине ушу Кыргызстан жериндеги чопо. Чопо дагы составына карап таза болуш керек. Чопону азыр биз өзгөндөн алып келгенбиз. Өзгөндө ошо немеси азыраак, тузу составында тууз, гипс азыраак. Ушул жерде мына жерде ишкана менен бар иштеген саат бар. Чопо мол жерде уйтулат. Мына 20 күн суу немеге ваннага же мынандай идиштерге салып 20 күндөй уютулат мынанда. Азыр мына тынып калды. Мына мынандай суюк маалында электен өтүп келе жатат мынан. Эй, Мухаммед. Эй, мен партыгыма кепеч. Мына гилинде мышалкада тегелетип, мынандай суюлтулат. Анан бул мынандай элек менен өткөлөбүз селектен. Болду эми. Бунун формага куйулат, сыртка алып чыгып. Формага куйулгандан кийин баягы куйган немебиз тоорусуп мынандай пластилиндай маалында алып келип пленкага ороп коебуз, пленка. Анан муну кайра иштетебиз анан. Мына уже глинабыз даяр болуп калды. Муну иштеткенден мурда муну ийлеп алабыз. Мен ошол 93-жү жыл армиядан келген болсом 94-жү жылы мына Ошто Золотая долина, Творческий центр Золотая долинада көркөм өнөрчүлүк керамика боюнча ошол жерде окуп үйрөнгөн. Ошол жерде иштеп жүрүп 1997-жү жылы малый золотой медаль, кичинекей золотой медаль алганбыз. Ошо жерде окуп жүрүп эме балдар менен Золотая долинанын атына 98-жү жылы чоң золотой медаль берген бизге ошо выставкадан кылган иштерибиз боюнча. Анан 2000-жү жылы Германиядан беришкен.
золотой медаль. А Германияга бардыңыз беле? Жок, Германияга немелерибизди кылган өзүбүздүн иштерибизди жөнөткөнбүз. Бул гончарный станок. Чыдам керек эң биринчи орунда. Муну үйрөнгөн көп келет. Анан эме бул сразу эле болуп кеткидей нерсе эмес да. Колду үйрөтүш керек биринчи орунда. Чувство, сезим, сезе билиш керек кол мененчи. Байдын эмесинин анандай центри табылат. Мынтип центрин табабыз. Бузулуп кетет, чачылып кетет. Анан чыдабай население үйдү жаман түшөт го. Бирлеге жасап атканыңда сынып кетсе же эме болуп кетсе анан таштап атып кетип калат да көбүнчө. Бир кумурага так минимум бир жума кетет. Болбосо эми шашылбай курам десең эки жума 15 күндөй убакыт кетет. Заказ беришет, жасап берем, айтканындай кылып. Казакстандын президентине подарка кылышкан, Өзбекстандын, Түркиянын президентине подарка кылышкан. Мен жасаган буюмдарды алып кетишип, ошо президенттерге подарка кылабыз дешип. Азыр мына кумурабыз даяр болду. Муну алып коебуз. Бул эми тоосушу керек. Тоосугандан анан сүрөттөрдү түшүрүп төрт балам бар, чоң уул, баягы кичинекей үчөөсү кыздар. Үч кызым бар. Оюп бүткөндө даяр болгондо мындай болот мына. Сулаймантон сүрөт түшүрүлгөн. Анан муну неме кылабыз? Печкеге салынат бул. 1000 градуста аз гана уужу кургап неме болуп калды. Кургагандан кийин печкеге салынат 1000 градус. 1000 градус печкеге салынганда печкадан чыккандан кийин мындай болуп чыгат. 1000 градуста обжиг кылынат булар. Пышырылып даяр болгону бул. Чайнек ошо пиялаларды жасап неме кылып атам, сүт менен. Мына бул курук сүт берилген, башка эчтеке немеси жок. Печкабыз бул жакта. Азыр мына бул ошо чыкты 1000 градуста пышып чыккан немелерибиз. Пиялалар 1000 градустан чыкканда пышып чыгат. Эми буларды дагы кайрадан сүт неме кылабыз? Сүт менен сүт берилет, анан дагы кайра салынат булар ошо 300 градуска. Кызыккан маалында келип аялым жардам берет. Анан уулум дагы жардам берет. Мынаны неме жасаган ошо келинчегим. Көрсөң мунун кантейин, оерин кантейин дейт. Карылбаевдин немесини мен жасап бергенмин, баш жагын окшотуп. Анан мыняктарыны унтесин, унтесин деп көрсөтөм. Жасаган. Так, уулум жасаган, балдарым жасагандар мыналар. Мына кичинекей нерселерди жасайт алар дагы. Мынанын дагы ошо уулун жасаган. Бул Кыргызстандын немелери. Жалал Абад, Баткен, Ош, Нарын, Ташрабат, Ысык Көл, Чүй, Талас, Манастын күмбөзү кылып өзүнүн немеси бул. Чыгармачылыгы. Ушуну жасаган менен Алладан сыймыктанат. Ушундай нерсени жасадым, колуман келет экен го атайы калсаңыз деп. Мен биринчи жасаган атаман тарелка жасашты үйрөнгөм. Андан соң ошо вазаларга сүрөт түшүрүп, тарелкага сүрөт түшүрүүлөрдү үйрөнгөм. Мисалына кичинекей вазалар жасап, эшектерди, сувенирлер жасап үйрөнгөм. Азыр жашым 16 да. Эми бул өнөрдү өрүсөн иктирейин деген оюм бар. Ошо атаман
үйрөнгөнмүн. Ошо атаман алган өнөрдө жана үйрөнүп буйруса, башкаларга да үйрөтүүнү каалайм. Кызыктуу каармандар болсо бизге кабарлап коюңуз. Азаттыктын WhatsApp номери 0550 988 755, ошондой эле интернеттеги сайтыбыз azattik.org. Азаттык социалдык тармактарда. Facebook'та Кыргыз Азаттык үналгысы, Twitter'де Азаттык радиосу, ВКонтакте жана Instagram'да Азаттык кейжи, Одноклассникте Азаттык, YouTube каналыбыз Азаттык медиа. Бардык жаңылыктар, видео жана уктуруулар сиздин алаканыңызда. Көрсөтүүнү даректүү тасма менен улантайын. Сиз эңилчек тууралуу уктуңуз беле? Көпчүлүк кыргызстандыктар эңилчекти мөңгү, өсүмдүк же жердин аталышы катары эле билсе керек. Ал эми өзүнчө тарыхы бар, Кыргызстан үчүн өтө маанилүү аймак экендигин көпчүлүк биле бербейт. Эңилчек деген айыл Ысык Көл облусуна караштуу Аксуу районунун Кытай менен чектешкен тилкесинде жайгашкан. Эсер доорунан бери чекарадагы маанилүү жай катары тарыхы бай жана таашмактуу жер десек да болот. Жаратылыш шарты катаал болсо да, бир кезде жүздөгөн киши жашап, турмушу кайнаган бул чакан шаарчада азыр бир ууч эле калк жашайт. Уран калдыгына ууланган деген маалыматтан уланбы, совет заманында чоң максат, милдет менен салынган кабат-кабат үйлөр ээн калып, ошол доордун эстелигиндей элес тартылат. Ошол унутта калган жерди Азаттыктын журналисттери атайы барып, видео тасма тартып келишти. Анда ошол бийликтин эсинен чыгып, ээн калган шаарчанын азыркы абалын сиздер менен чогуу көрөлү. Анча-мынча асфальттан соң шыгыраган шагыл жол жана чукул серпантиндер. Бул Кыргызстандын чыгышындагы мөңгүлүү тоолордун жапайы табияттын курчоосунда ээн калган эң четке эңилчек шаарчасына кеткен жападан жалгыз жол. Бишкектен Түргөн Капчыгайына чейин кишини убайымга салган узак жол 500 чакырымды түзөт. Мындан ары жол ого бетер оорлошуп, Ашууга чейин тик өрдөп кетет. Перевал Чоң Ашуу. Чоң Ашуу ашуусу мындан ары биз бара турган эңилчек Капчыгай жатат. Ашуунун белине чыгып, жалгыз тамга туш болдук. Бул жерде жолчулар жашашат. Алар нөөмөт менен жолго түшкөн көчкү ташты тазалап турушат. Өзүңүз жалгыз эле иштейсиз жакта? Же ким? Канча сменада канча киши бар? 4 киши. Ого, жолчулардын иши өтө маанилүү, стратегиялык десек да болот. Себеби Чоң Ашуу даваны бул аймакты дүйнө менен бириктирген жападан жалгыз жол. Жайкысын деле жумуш көп карабайт, таш кулай түшүрөбүз. Жөнүндө туристтер көп келет го? Келип атат уже туристтер. Жол азабы менен алыстыгынан чарчап, Ашууда түнөп калууга туура келди. Таң азандан кайра жол тарттык. Ондогон чакырымдан кийин соңку чек ара кароолу. Көктөрөгөн тескей ала токуркалары Кытай мамлекетин Кыргызстандан бөлүп турат. Чек ара тосмосунан эңилчек айылына чейин 30 км жол жүрдүк. Капчыгайдан чыгарыбыз менен эле шаарча көзгө урулду. Сыртынан караганда эңилчек өлкөдөгү башка шаарчалардан айырмасы жоктой. Союз доорунда курулган бул айылда 70-чи жылдардын этегинде түстүү металлдардын кени ачылган. Массалык курулуш иштери 80-чи жылдардын аягында туура келет. Анда эңилчекте жашаган үй бүлөлөрдүн саны 1000ге жетер эле.
где-то 13 организаций работают. 13 ишкана бар эле, 1,5 000 жумушчу, нөөмөт менен иштешчү. В основном они работали вахтовым методом. Базарбай Рысмендиев карьердин мурдагы инженери. 20 жыл мурда кенде кризис башталганда башка жүздөгөн үй бүлөдө эле эңилчекти таштап көчүп кеткен. Здесь много населения жило, много рабочих работало. Мы жили в этом доме. Бул жерде жумушчулар көп эле. Биз мына бул үйдө турчубуз. 1996-жылы көчүп кеткенбиз. 22 жылдан соң эми кайра көргөнү келдик. Балдарыбыз менен, мына жубайым, балдарым, кабарал ал дедик. Буга чейин мүмкүнчүлүк болбой жаткан эле. Вот дети мои, жена, вот они приехали посмотреть. Базарбай Рысмендиев үчүн эңилчек өзгөчө мааниге. Ал бул шаардан болочок жубайы менен таанышкан, баш кошуп балалуу болушкан. 3 балабыз ушул жерде төрөлдү. 84-чү, 87-чи, 90-чу жылдары. Алардын күөлүгүндө эңилчек айылы деп жазылып турат. Баары ал айыл кайда деп сурашат, билишпейт. Эңилчек Кыргызстандагы эң табышмактуу аймак десек да болчудай. Бул шаарча тууралуу билгендер аз. Билсе да коркунучтуу ушак айыңдан уккандар. Кээси бул жерде арбактар жашайт десе, айрымдар бул уранга ууланган аймак дешет. Раньше я когда слышал об Энерчеке, коркунучтуу айым кептер айтылып жүрөт. Чын эле уран казылганбы? На самом деле, что это добывали? Жок, бул жерде изилдөө иштери жүргөн. Калай жана вольфрамдын кени болгон. Эми баякы бир жолтый прессалар келип эле чет учкай келип эле баягы город призрак, анан тигил бул деп эле киши жок, момунтип эле бир урап турган жер деп эле баарын эле ушинтип баягы окусун деп эле тарта берет. А эч ким келип мындай сурабайт, эмне кылып жанбагып атат? Урандыларды көрүп туруп, качандыр бир мезгилде бул жерде кайнаган турмуш өткөнүнө ишенүү кыйын. Жок, бул свет жокпу? Нурлан Калиев азыркы эңилчектин башчысы. Ал жалгыз турат. Кошуна райондогу үй бүлөсүн жылына болгону 2-3 ай гана көрөт. Мамлекет келип, выбор болгондо эле келбесе. Эми выбор болгондо эмне? Баягы депутаттар. Депутаттар деле оос түтүнгө мындай айтканда даже погода эчтеке жасалбайт деп. Кош депутаттар келбей. Аларга чиздеси интересно. Нурлан бул жердеги тартипке көз салат. Ээн калган имараттардын таланып, тонолуп кетпешине да жооптуу. Бул жерде милиция кызматкери жок. Эми порядок болгондо кандай? Эл өз эле ынтымактуу да баяк. Бирөө мындай тентек кылып койсо баарыбыз эле эмне кылып атасың деп. Мисалы бизде айыл өкмөттү кийилиштирбей туруп эле өздөрү эле чечип эле. Анан биз угуп калабыз мына момундай болот. Анан биз деле эметебиз, ай бул эмне тентек кылганың деп. Эми андай деле кыла коюшту эле жок. Баары эле бир туугандай болуп калган да. Буга чейин тышкы дүйнө менен почта аркылуу кат кабар алышып турушса, жакындан бери мобилдик байланыш орнотулуптур. Двух квартирный үйлөр болчу. Мындай айтканда өз убагында элитный үйлөр болчу да баягы. Бул жер мындай үйлөрдө жашаш аябай эле престиждүү болчу да, анткени душ бар, душ, туалет, ысык суу, муздак суу бүт. Совет мезгилинде кеңиштеп турганда шаарча Москвадан түз каржыланчу. Ушул тапта эңилчекте болгону 100 адам жашайт. Негизинен ардыгерлер, жаштар жок кайсы. 12 апрелде ишке чыккам. Көрдүңбү? День космонавтики. Ооба, ошентип келип. Андан кийин мен буяка Сары жаз экспедициясына ведомственный врач болуп келгем. Перевод менен келгем. Но врач проктолог. Айша Исмагулова шаарчанын сыйлуу ардыгери. Ал өмүрүнүн көбүн жергиликтүү ФАПта өткөргөн. 38 лет ушул жерде иштеп атам, жашап атам. Ошо 38 жылым 38 күндөй көрүнбөйт мен үчүн. А кыйынчылык деп бирөө ылдый жактан келип бир күнү түнөбөй кетип калат да. Светиңер жок экен, сууңар мындай экен, тооңор мындай экен, жолуңар мындай экен деп. А мен канча жолу барып келем. А мага ошо тяжесттер азыр еще сезилбейт деп атам. Айша апа жашоосуна нааразы эмес. Аны сарсана кылган дары-дармек жана вакциналар. Шаарчада 2 күндөн бери электр жарыгы өчүп, Айша Исмагулова вакциналарды жертөлөдө сактоого мажбур. Генераторду белгиле, холодильнигимди подключать этип карап турайын десем, айыл өкмөт айтты, мен бербейм деди. Анан эмне кылам? Айла жок. Анан кийин өчүп калганынан көчө жагы 7-ден даже мынакей 9
Башты 9'ға жақындап қалыптыр. Мен емне қылам емі вакциндерді? Емне қыламын? Қантып прививка жасаймын елге? Я, балдарыма. Жаш құрағына қарабай, Айша апа дәрігерлік қызматын көрсетіп келеді. Еңілшекте андан башқа адис жоқ. Жалғыз дәрігерге, жалғыз мейірбаны жәрдемдешеді. Оңалқан Орозбаева бұл жаққа қошна райондан қотарылып келген. Мынакей, бая шыққан ашақ. Мына ашақты да тарттырып монтып қойған мынакей. Фаптын дуалынан Каратумоонун очогунун картасын көрүүгө болот. 5 жыл мурда бул аймакта Каратумоо чыккан. Анда 15 жаштагы бала каза болгон экен. Ошо ачакта ким болгон адамдардын баарын жазып койгон. Бул 2-жылы болуптур, 13-жылы болду го деп. 13-жылы ачак болду. Негизинен бул амбулатория профилактика жана алгачкы медициналык жардам үчүн гана жарайт. Бул айылда реанимация жок. Непадам бейтаптын абалы оор болсо, райондун борборунан жеткирүү керек. Жол азабынан ооруканага жетпей калгандар да жок эмес. Дарыгер Айша апа да күйөөсүн жолдо жоготкон экен. Менин күйөөм болсо прораб болуштуп турган. Мынтип келатып, бул жерде таш бар экен дейт да. Ой, булар эмне болду экен деп мындай караганда, бул таш келип аны басып калды. 89-жылы 13-июлда каза болду. Биз келгенде Айша апа жакындарын эскерип Куран окутуп жатыптыр. Кой союп, дастыркон жайып, конок чакырган экен. А с той стороны Хребеттин ар жагында, с той стороны горы была Ташкаринская. Иш таптакыр токтоп калган соң Базарбай Рысмендиев үй бүлөсүн алып Караколго көчүп кеткен. Кийин Кумтөргө ишке орношкон. Сары жазды. Биздинде Карабалтанын Карабалтинский горный рудный комбинаттын составына кошту да ошондо. Кошкондо они 1993-жылы иш бир аз жандангандай болгон. Кенди казып Карабалтага жиберип турдук. 1996-жылга чейин иш жүрдү. Андан кийин эле каржы токтоду. Кенди токтотуп коюшту. После этого и начали уже кете баштады. Когда остановился, многие были растерянность. Что делать? Вот здесь вообще толпа людей. Фабрика токтоп калганда бул жердеги эл эмне кылабыз деп айласын таппай калды. Алардын жумуштан башка эч нерсеси жок эле да. Көпчүлүк адистер Орусияга, Казакстанга агылды. Рысмендиевдин үй бүлөсү эңилчек кайрадан мурдагы калыбына келет деп үмүт артат. Бул жердин азыркы мурунку тургундары жаңы инвестор келип İş kayırdan baştalarından ümit üzüşpeydi. Kıtay'dın firması, oşalar hazır mini tegirmen salıştı bayağı, bayağı gen, bayağı tutuş. Yani oşalar da hazır eme çoğun transformatör ap gelip işletsek de oytat da oşaların da açıp görüyoruz de. Eğer de buna gen cakşı çıkıp kalsa, anda oca çoğun kombinat salavuz o degen ümitten oçat. Eme haların planları oşundu. Gelecekte eme bayağı bizden oşalar ayrılı kayra şar bolu o degen çalar iştep gitsin. Көбүнчө эл ошону эле карап коюп эле баягы турабыз да. Эми биз деле баягы кудай эми аларды эле башка бирөөгө сатып ийип кете бербесе экен деп атабыз. Көбүнчө эле ошо келип ары бери кылып туруп эле анан башкаларга лицензия сатып эле кетип калып атышат. Негизинен жергиликтүүлөр инвесторлорго ишенбей деле калган. 20 жыл ичинде ар кандай сунуш болгону менен алардын бири да иш баштаган эмес. Учурда эңилчектиктер туризм жаатында иш жүргүзүүнү ойлонуп жатышыптыр. Алар эгер кесипке тоо ташты билген гидтерди даярдыктан өткөрүшсө, киреше табууга болот дешет. Себеби Борбор Азиядагы 7000 метрлик Хан Тенгири жана Деңиз чокуларына жол ушул аймак аркылуу өтөт. Ошондо биз школа интернат ачсак, ошол деген кийин лицей болуп, ошол туристический направление менен окусак, биякта альпинизм, парапланеризм, рафтингди, ушундайларды окутса баягычы, лицей ошондой направление, тишет өлкө ошол гидтерди даярдаса, кийин ошол туризм багытта бир эле кеңдеп эле турат. А балким иштебей калса ага чейин жашоо жүргүзүш керек. Это старый садик. Бул эски балдар бакчасы. Азыр козу бакчасы десек да болот. Атайын тосулган жерге малды камоого ыңгайлуу экен. Кстати, старые здания брошенные хороши для того, чтобы здесь содержать скотину. Качандыр бир мезгилде бул 250 бала баткан бакча болчу. Имараты жакшы сакталып калыптыр. Кийин аны кайра калыбына келтирүү аракети да болгон экен. Здесь, видимо, пытались как-то реконструировать, как-то ремонтировать, но бир нече жыл мурун тургундар бала бакчаны оңдоого аракет кылышкан экен. Мына жаңы боелгону билинип турат. Анан кайра таштап салышкан өңдү. Видимо, в
конечном итоге бросили. Көрсө ремонт иштери өзүн актачууда эмес. Аз балага мындай имарат чоңдук кылган. Анан бала бакча четелдик донорлордун каржылоосу менен мектептин имаратына көчүрүлөт. Донорлор тазасы өткөрүүгө да каржы берип көмөктөшкөн экен. Дорогая, сколько обходится? 8 миллионов. Бул суу кымбат суу. Жөн эле курата бербегиле. 8 миллион кеткен. Вы построили за 8 миллионов. Мы ее еще не достроили. До сих пор строите. И мы ее 8 миллионов еще строим. 2 жыл мурда шаарчага тазасуу долбоор менен түтүктөр коюлган. Бирок биринчи аязда баары жарылып, жарактан чыгып калган. Вот это называется полиэтиленовая труба. Грузяна. Мына мындай желим түтүктөрдү коюшкан. Бул болбойт да. Көбү жалпайып, жарылып иштебей калды. Они что давят? И что, что получается? Потери большие вообще. Да. Тургундардын айтымында суу өткөрүү долбооруна коррупция аралашкан. Мында жашагандар курулуш ашкере кымбат бааланып, сапатсыз жүргөнүн ачык эле айтышат. Биз баякы кайра жасаттырдык да. Биз деген ошол счетный палатага да мындай жалоба бергенбиз, ушинтип кымбат болсо деле чала салынып кетти деп, анан алар ошол кайра каздыртып, анткени үч мындай тереңдикте көмүлсө деле бүт тоңуп калган да. 2.5 метрге деле ылдый эметсек, бул шагылы таш экен да. Анан ошо түйүнүн тоңуп калган да. Унутулган бул шаарчанын тургундары азыр эптеп күн өткөрүүдө. Алардын негизги кирешеси мал чарбачылыгы. Менчиктештирүүдөн кийин көпчүлүк объектилер, имараттар бузулуп, таланып, тонолуп кеткен. Саткандан кийин өзлөрүнөн кийин бул мусурдун баарын чыгарып кетиш керек экен да. Мына өткөндө да биз айыл өкмөтүнө өзүнүн келгенди ликвидация деп коет экен. Ошонусуна да айтканбыз да. Могу мусурларды тазала, элге жаман болуп атат деп тикилеп атат деп коет экен могуну. Она вредная. Могу аябай вредный болот экен. Могу деген рактар да, могу медиктер айтат. Ракты козгойт депчи. Карабайсыңар, буякта балдар жүрөт, бүтлө ойноп түшөт, мусор эчтеке тазаланбайт мына. Канча жыл болду бул турган? Мына могуну бул где-то бир 2 жыл болуп калды сатканы. Бул да эмес, буякта чоң-чоң эмнеден объектилер бүт кетти. Өзлөрүнөн кийин ушул тазалаарына жатат бүтүп. Жыгач үйлөр, курулуш жайлары отунга кеткен. Эми ал бузулган имараттардын калдыктары ансыз дагы эңсиреген шаарчанын ого бетер кунарын качырат. Могу щиттер болчу да, щитовый үйлөр. Щиттерин сатыш керек. Деревянный мына мондо туруп тартсаңар дошкалар. Банкрот болгондон сатыш керек экен да, жеке эле бул эмес, темирсеген бүтүлө сатышты да. 2 жыл мурун. 2 жыл, 3 жыл мурун, даже андан эле көп сатып атышат келгенде. Өткөндө да айыл өкмөтүнө айттык эми могулар тазалатпайсыңар деп. Эчтеке жок, сатып жатты ошол. Бул жердегилер катаал шартка көнүп калышкан. Мектеп же бала бакчаны оңдоо үчүн өздөрү каражат табышат. Антпеске арга жок. Чакан түтүн жашаган жерге өкмөт көңүл бурбайт. Эми бияктан кеткенде эмне кылабыз? Же биз мурда союзда ата энелерибиз иштеп калган да бияктан. Ошол бойдон эле калып калганбыз. Ылдый барганда эмне көбүнүн эле жери жок. Жана үлүш жерлери, участоктору жок. Ошол мал чарба менен калып калышкан. Ошо кээ бирөө кетип атат, кээ бирөө келип атат. Эңилчекте эң башкы нерсе ызгаардуу кыштан аман чыгуу. Каркалың түшкөндө көчкү жүрсө жол жабылат, же электр өчүп калса бир нече суткалап тышкы дүйнө менен байланыш үзүлөт. Эңилчек кандай таланып тонолгону бийиктен даана көрүнөт. Качандыр бир мезгилде жашоо күрүлдөп кайнаган шаарчанын эми минтип чалдыбары чыккан. Анын баарына көөлгөн асман тиреген тоолордун арасында баарына кайыл болуп жашаган үркөрдөй эл. Адилет Бектурсунов, Бектурстам Колов, Сабрап Мамунов, Азаттык. Данистенин кезектеги чыгарылышында жыйынтыктайбыз. Биздин бардык берүүлөрүбүз Азаттык деген YouTube-дагы каналыбызда бар. Ошондой эле мультимедиа деген көзөнөктөн да тапсаңыз болот. Азаттык.org сайтыбыздан студияда мен Сабыр Абдымомунов болдум. Эсен туруңуз.